Рахмат, Улан Нурдаевич. Кайрылбек Кочконбаевич, сизге биринчиден терең ыраазычылык билдирип кетмекмин керекмин. Себеп дегенде, бизге баягы шайлоочулар кайрылат, адамдар кайрылат ар кандай маселе менен, оор болсун. Сизге кайрылсак, ыкчам, тез чечип бересиз. Сизге ыраазычылык билдирем өзүмдүн атыман, шайлоочулардын атынан жеке. Чоң рахмат. Ошондой эле бул макулдашууну колдойбуз, албетте колдойбуз. Тактоочу нерсе, Нарын областына каралган да, булардан жабдуулар алмаштырылганга эмне? Нарын областында бар. Аппараттар бересиздер? Оборудованиялардан азыр. Оборудованиялардан. Тизмесин карап берейин азыр сизге. Суточный монитор, ЭКГ, артериальное давление ченөөчү аппараттар, ЭКГ аппараттар, лор комбайн, аудиометр, офтальмологический комбайн, щелевая лампа, офтальмологическая видеогастроскоп и спирометр, рентген аппараттары, автоклав, шредер деген оборудованиялар жана компьютерлук технологиялар, транспортный, командировочный расходтордун дагы ушул проект менен кетет. Ангиограф эмес каралганбы, аппарат каралганбы? Ангиограф жок бул жерде. Сиздерден көптөн бери сурап келебиз да, бизге керек тогуз жерге, билесиз өзүңүз. Ооба. Ыкчам иш алып барганга. Бул проектте жок эле. Рахмат, сиздердин ишиңизге ийгилик. Карап коесуздарбы, Ат Башы район больницасы менен Ак Тала, Нарын райондук, Нарын областтык бийликтен ооруканасы, Нарын райондук, карап коесуздарбы, ошого да жабдууларын алмаштырып берип коесуздарбы? Жарайт. Рахмат.